Кадам жай районунун ынтымак айылы Өзбекстандын Ямбарак айылы менен чектеш жайгашкан. Аны менен катар кошуна өлкөнүн аскердик машыгуу талаасы да чек ара тилкесине жакын болгондуктан атылган октун үнү үй ичине да жаңырып угулат экен. Бул учурда жаш балдарыбыз коркконунан үйдөн чыга албай калат дешет жергиликтүү тургундар. Биздин айылдан 300 метр нары жагында да Өзбекстандыкка. Багадай машыгып кында аябай чоң нерселер менен атат. Биякта бизде тынчтык болбой калат. Дерезелерибиз титиреп кетип атат, үйлөрүбүз титиреп кетип атат, кош бойлуу аялдардын боюнан түшүп калып атат. Биздин проблемалар ушулар. Стрелба болгон күнү бизде биякта тынчтык жок, кыйын болуп атат. Айнектерибиз титиреп, балдарыбыз коркот. Какой ошо герман урушу болгондо, согушу болгондо, ошондой күмбүрдөп автоматтар атылат, снарядтар атылат. Мындан сырткары айылдын чек арада тургандыгы мал жандыктарды кармоого да кыйынчылык жаратып келет. Өзбекстан тарапка өтүп кетсе, тааныш билиш аркылуу гана кыйынчылык менен кайра кайтарып алышат. Болбосо кол жууп кала беришет экен. Мындан улам тургундар өзгөчө чек ара макамын берип, кошуналардын машыгуу талаасында калктуу конуштан алысыраак жерге жылдырууну өкмөттөн талап кылышууда. 20 койду алып чыгып кетти майтен. Анан укам Өзбекстанга бир айлак менен өттү. Өтүп Язаландын базарыдан. Жарымыны алтарыкты базардан жарымыны таап келди. Ошо өзбек туугандары бар эле ошонун жардамы менен. Эгерде бизге окшогон бир тууган уругу жок болгондо ал кой жок болмок. Канча малдар өтүп кетип атат. Кайра ала албай атабыз Өзбекстандан. Мындай майда малдар, уйлар, жылкылар алып кетип атат, кайтып келбей атат. Биздин айылга чек ара статусу бериш керек. Ушул эмнегедир берилбей созукталып жатат. Мага канча жылдардан бери айтабыз, эл чыгып айтып атат, эч ким өкмөт кулак салбайт. Ушу статус бериш бизге керек да. Жогорудагы талаптарын район жетекчилигине да билдиришкен, бирок жыйынтык болбой келет. Анткени район акими Акрам Мадумаровдун айтымында машыгуу талаасын жылдыртуу жергиликтүү бийликтин колунан келе турган иш эмес. Биринчи кезекте чек ара тилкелерин аныктап, андан соң өкмөттүк деңгээлде эки тараптуу сүйлөшүү керектигин билдирди. Биздин чек ара аймакта жайгашкан эмес, ошондуктан бул Өзбекстан Республикасынын маселеси болуш керек. Бул эми биз канчалык деңгээлде көтөргөнүбүз менен албетте бул өкмөттүк деңгээлде чечиле турган маселе. Бул менин оюмча ушул өкмөттүк деңгээлде биринчи азыр биринчи орунда бул чек ара маселелери турат да, ушу чек араларды тактоо. Ошолорду тактагандан кийин анан калган маселелер өзү менен чечилет деген ойдойм. Ал эми чек ара макамын берүү боюнча өкмөткө сунуш беришкен. Мында ынтымак айылы менен катар эле башка айылдарга да статус берүү боюнча өкмөткө кайрылганбыз дейт район акими. 2012-11 жылы өкмөттүн токтомуна 20 айын өзгерип, 20 айыбыз чек ара статусун албаганына байланыштуу биз дагы бир топ сунуштар бергенбиз. Бирок азыр эми өкмөт өзүнчө бир талаптарды коюп, кайрадан ушул чек ара статусу боюнча өзгөчө статус айылдарды кароо боюнча жумуштар жүргүзүп атат. Кадам жай району Өзбекстандын бир шаары жана 4 району менен чектешип, чек аранын узундугу 250 чакырымды түзөт. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.